Balıkçı Bökönbayev Karakol avtojolunun uzunluğu 141 çakırımdı tüzöt. Kattam ölkönün sosyaldık ekonomikalık önügüsünü taasir etet. Andıktan anı rekonstrukciyalo ötkön jılı baştalgan. Jumuştu atamekendik kampanya alıp aruuda. Долбоордун биринчи фазасы 71 чакырымды камтыйт. Башталган сентябрь айында. Сентябрь айынан бери бүгүнкү күндө мына 0 километрден 25 километрге чейинки участкада жер жумуштары атайын курулуп турган көпүрөлөр, турбалардын негизги жумуштарын бардыгы бүтүп, бүгүнкү күндө асфальт жумуштары жүрүп жатат. Ал экинчи участкаларында болсо, ошол жер жумуштары анан кийин биздин дорожный одежда деп коет, ошонун астындагы даярдала турган жумуштар, анан кийин турбалар, көпүрөлөр боюнча жумуштар жүрүп жатат бүгүнкү күндө. 71 чакырым аралык экиге бөлүнгөн. Биринчиси Балыкчы Кара шаар тилкеси, экинчиси Кара шаардан Аксайга чейин созулат. Жол курууну тездетүү үчүн ишкана 2 асфальт бетон заводун курган. Алар саатына 420 тонна асфальт чыгарууда. Бизде ушу 2 асфальт заводубуз бар. Кыргыз жол курулушка тиешелүү. Бирөөсүн Сигма дегенде Турциядан алып келгенбиз. Ал саатына 240 тоннадан берет асфальт 1 саатына. Экинчи асфальт заводубуз саны бул август айында куруп бүттүк. Бул кытайский. Бул саатына 180 тоннадан берет асфальтты. Ал эми Аксайдан Барскоонго чейинки 70 чакырым аралыкта башка компания иш алып барууда. Жолдун 96'дан 127 километрине чейинки тилкеде жер казуу, тазалоо иштери жүргүзүлүүдө. Жумушка 200'дөн ашык жол курулуш техникасы жана жабдуулар тартылган. Ушул тапта 386 жумушчу иштөөдө. Балыкчы Бөкөнбаев Каракол жолунун 141 километринин 71-чи километр Аксай айылынан баштап 141-чи километр Барскоон айылынан бүтөт. Азыркы учурда жалпы биздин жасап жаткан жумушубуз ошол 70 километрдин ичинде болуп жатат. Жалпы тартылган техникабыз 300'дөй техникабыз бар. Жумушчулар 500'гө жакын иштеп атат. Андан тышкары бизде бул жерде 2 асфальт заводубуз бар. Бирөөсү 165 тонна, экинчиси 165 тонна саатына чыгарат. Анан каменно-дробильная установка деп коет. Таш талкалоочу немелерибиз бар, заводубуз алар болсо. Бирөөсү бул жердегиси 500 тонна, аркы экинчибиз болсо 123 километрде жайгашкан. Дробилка ал 400 тонна чыгарат саатына. Жалпы азыркы убакта быйыл сезонго расчет алганыбыз примерно 5'ten 10 километрге чейин асфальт салуу иштери пландалууда. Бүгүнкү учурда БЭС салынып жатат. 117 километрден жогору көздөй. Жол салууда сапатка маани берилүүдө. Каттамды кеңейтүү үчүн жолдун жээгиндеги бак тарактардын дүмүрлөрүн кыюу, темир бетон түтүктөрүн казуу жана башка иштер жүргүзүлүүдө. Убакта БЭС материалы укладчик менен басылып атат. Бул асфальттын алдындагы БЭС материалы болуп эсептелет. Бул будан кийин праймкот себилип асфальттын биринчи слою 9 сантиметр биндерин басылат. Экинчи шыма 6 сантиметрдеги шыма басылат. Балыкчы Барскоон жолунда 50 жылдан ашык капиталдык оңдоп түзөө жүргүзүлгөн эмес. Былтыр августта президенттин тапшырмасы менен иш башталган. Белгилей кетсек, Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу атамекендик компаниялар долбоордун башкы подрядчысы болуп иш алып барууда. Жазгүл Сейдахматова, Айзат Сапанова, Бекзат Машрапов, ЛТР, Ысык Көл облусу.